Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу депутаттар! Номер протокол 2, 2014, 14-күн, 14.11.2023 жыл. Катышты: эсептөө комиссиянын мүчөлөрү Тажибаев, Салиева, Кадыров, Маматов, Үсөнов. Күн тартиби: Ош шаарынын мэри Жетигенов Бакыт Жеңишбековичке ишенбечилик көрсөтүүнүн жыйынтыгы жөнүндө. Ош шаарынын мэри Жетигенов Бакыт Жеңишбековичке ишенбечилик көрсөтүү боюнча бюллетендердин эсептөөнүн жыйынтыгы төмөндөгүдөй болуп чыкты. Депутаттардын жалпы саны 45, даярдалган бюллетендин жалпы саны 45, берилген бюллетендердин жалпы саны 42, добуш берүүгө катышкандардын саны 42, жокко чыгарылган бюллетендердин саны 3, шайлоо өкүгүнө алынып кетилген бюллетендердин жалпы саны 42, жараксыз деп табылган бюллетендердин саны жок, макул деп берилген добуштун саны 39, каршы деп берилген добуштун саны 3. Рахмат чоң. Урматтуу депутаттар, протокол менен тааныштыңыздар, берилген добуштардын жыйынтыгы менен тааныштыңыздар. Эми баардыгыңыздар добуш берип койсоңуздар, протоколду бекитип коюу боюнча добуш берип коюңуздар. Урматтуу депутаттар, макул 42, каршы жок. Протокол бир добуштан бекитилди, урматтуу депутаттар. Урматтуу депутаттар, түшкү тыныгуу, обед маалы болуп калыптыр. Кандай дейсиздер, обедке чейин гана келип уланталыбы? Анда, урматтуу депутаттар, саат 2ге чейин.